8 декабрда Кыргыз Түркмөнбаш университети түрк тилдүү мамлекеттердин парламенттер аралык ассамблеясынын 7-чи жыйынына катышуу үчүн келген түрк конокторду тосуп алды. Иш-чара эки өлкөнүн мамлекеттик гимни менен башталып, ага ректор профессор доктор Сыбахатдин Балжы, проректор профессор доктор Асылбек Кулмурзаев катышты. Университетибиз эки кардеш девлетин, бир бүйүк милletin, халкын бир бүйүк иддиасынан ибареттир. 1995 жылында бир ара келип bir üniversite kurmak iddiasını ortaya koymuşuzdur. Bu ne kadar başarıldı? Üniversiteyi kurma kararı çok büyük bir karar. Bu proje çok büyük bir proje ama üniversite olabildik mi? İşte bugün 22. yaşımızda bu sorunun cevabını göğsümüzü gere gere, evet Manas Üniversitesi üniversitedir. Келген конокторго сөз берилип, куттуктоолор айтылды. Мындан тышкары университетти таанытуу тасмасы көрсөтүлүп, окуу жайдын студенттерге коюп берген шарттары, түзүлгөн мүмкүнчүлүктөрү жөнүндө сөз болду. Асель Шамилова, Адилет Бактыбеков, Медиа Манас.